ба? урматтуу мекендештер саламатсыздарбы бүгүн сиздерге оштогу грензаводтогу ихлас курулуш компаниясы тарабынан курулган мына ушул көп кабаттуу үйдүн 9- кабатынан сатыла турган 3 бөлмөлүү батир көрсөтөбүз бөлмөлі бәтір тогузунчу кабатта жайгашыптыр ихлас курулуш компаниясы тарабынан курулган көп кабаттуу үй бул грензаводтогу айлампага жакын жайгашкан абсамат масалиев проспектисинин боюнда анда кирели бир көріп көрүп чыгалы бул жакта өзү ихластын офиси жайгашкан билесиздер Бұл жерден жашоочулар кирип чыгат Нарақта астыға түшө отырған парковканың жолчосу бар ылдыйга ұна менен түшіп шығат, а бул жерде болсо күзөтчү жайгашкан Үйдің короосуна ушул жақтан кирип азыр биринчи эле подъездге 9-шы дагы тогузунчу кабатка анда жүріңіздер, бір қатар көріп чыгалы Біз азыр үйдің короосуна кирдик короого киргенде сол тарапта биринчи подъезд турат ал эми төрді төрдө экинчи подъезди а бул жерде болсо үйдүн короосунда ұна коюучу жайы бар екен, а төрді төрдө көрүп турасыздар балдар ойноочу аянтчасы анан бер жағында беседкасы дағы бар екен. анда подъезге кірелі лифт менен жогору көтөрүлүп чыга беребиз лифт менен тогузунчу кабатка көтөрүлүп шықтық Бұл жағында болсо тепкич шыптыр лифттен же тепкичтен чыгып эле сол тарапка жүрөсүздөр бул жакта болсо кошуналардын батирлери ал эми сатыла турган батир үч бөлмөлүү мына оң тарапта төрдө жайгашкан мына ушул эшиги ачылып турган батир сатылат жалпы аянты жүз отуз беш чарчы метр үч бөлмөлүү аябай планировкасы жакшы сквозной жакшы батир экен ремонту менен туугандар ичинде эмеректери менен азыр сіздерге бір қатар чекеден тартып көрсөтөлү көңүл буруп башқа видеоға қоторылбай алаксыбай туруп туруңуздар кана эмесе башынан баштап көрсөтөлү батирдин аянты 135 отуз чарчы метр баасы 125 000 доллар бир аз бар екен. Біз азыр мына сырттан кірдік, сырттан келгенделе бұл жер бут полу кафель болгон сол тарабына болса ушундай күзгүлүү бийик патолог өтейін жасалған шкаф купе жасалған, киім кече майда чуйданын бүт барын бүйі ұшыл жерге қойса көп болады болот андан өтіп, бул жаққа келе тұрған болсақ, ортада мына кенен коридору полу бардық бөлмелердікі ламинант екен. эшиктер дағы ламинанттын түсіндей ашық түстегі оқшошқон заманбап эшиктерден потологы гипсокартон ортосы натяжной кичи лампа чоң люстралары бардығы илиниптир Батырда отопление бар екен, баардык бөлмөлөрдө отопление жылуулук бар экен азыр эми 3 бөлмөлүү батирдин биринчи чоң бөлмөсүнөн баштап көрсөтөйүн мына бул бөлмөгө кире турган болсок бул батирдин эң чоң бөлмөсү залы конок бөлмөсү Ой,! мынабул чоң бөлмөнү караңыздар э аябай кенен аябай чоң бөлмө экен бул жакта мына телевизордун орду бар экен дуалы абой, төрдө дагы рамка менен жасаптыр полу патологу потологу гипсокартон натяжной чоң люстра илген чекелери кичи лампалар Бұл бөлмөнүн терезеси панорамный чоң терезе экен полдон потолокко чейин эки жагынан тең ачылат экен бул жактан сырт тарапка баш бага турган болсок терезени ачканда эле ош шаарынын борбордук аянты Бұл жақта токтогул паркы нары жақта көріп тұрасыздар сулайман тоосу бұл жағы фрунзенский тарап Ақбура дариясы, бейіктіктен 9 тогузунчу кабаттан аябай жақшы көрін экен Терезенің сыртында мынандай темір решеткасы дағы бар екен. Бұл жақа бір отопления батареясы ал бұл дағы жака дағы бір бир батареясын қойып тұр. батирдин ичи жылу екен. аябай кенен бөлмө экен залы Турасы 4 метр ал эми узундугу бир сегиз же тогуз метр чыгат экен да аябай эле кенен бөлмө экен эми кийинки бөлмөгө киребиз бул ортодогу экинчи эшиктерин ичкери кире турган болсок бул жагы ашканасы ашканасы да кенен оң жагында чай иче турган орундугу кенен сол тарабында болсо мына ушул жерден наркы төргө чейин эмерек коюлган эмерек дагы даяр асты үстү өз өзүнчө посудамойкасы бул жери үстүндө вытяжкасы астында газоо электро печкасы а полу рабочий зонасы кафел болгон а бул жағы болсо ламинант отопление киргизилген потологу натяжной гипсо картон мында балкону бар балкон бөлменің ортасы ортосу А бул жағы өзүнчө сырты дагы терезесі панорамный полдон потолокко чейин Екі жеринен ачылат жарық бүт кіріп турат экен а бул шкаф купе коюп койгон а бул жакта болсо пожарный люк көрдүңүздөр ашканасы дагы аябай кенен бул жака телевизор коет туугандар эми кийинки бөлмөгө баш оң жакта төрдө чоң бөлмөсү бар бул жағы мына ата энелердин уктоочу бөлмөсү же нар жакта дагы бир бөлмө бар ата энелер ал жаққа которулуп алып бул жаққа балдарды жайгаштырып койсо дагы боло берет спальный диванды мына ушул жерге коет эки жагында эки электро точкасы бар нар жагында отоплениясы бар Патологдағы ошол спальный диванға симметричный жасалған, бұл фиолетовый цветте жасалған екен, дуалдары гүлдүү обой полу болсо ламинант Екі жағында екі отопление батариясы батареясы орнотулуптур Бұл бөлмөдө дағы көріп турасыздар Терезесі бар терезесі, чоң терезе сол тарабында шкаф купеси бар мында дағы. Атанелердің энелердин кийим ушул шкаф купеге жайғашады. а бул жақта телевизор кое отырған орындығы антенна электро дагы монтаж тур а бул жакта болсо ортодо бир бөлмөсү бар мына көрүп турасыздар бул бөлмө ажаткана полу бүт кафел болгон аристонун орноткон үстүндө вытячкасы дагы бар экен унитаз ракавина коюлган бул ажатканасы туугандар эми кийинки бөлмөгө киребиз кийинки эшиктен киргенде бул жакта болсо мына көрүп коюңуздар бул ваннасы тазалық бөлмесі оң жаққа ваннасы қойылған полудуалы дубалы бүт кафел болған төрдө күзгісі раковинасы менен бар а бул жақта болсо кир жуучу машинанын орду көрдүңүздөр полудуалы дубалы бүт кафел санузел тазалык бөлмөсү эми бул жака кире турган болсок бул жакта дагы бир бөлмөсү бар ичинде кладовкасы менен туугандар негизи бул жакты ата энелердин душевой кылып деле жасап алса болмок а сиздер ошентип жасап алсаңыздар да болот Бұл жағын ата энелердин уктоочу бөлмөсү қылып алса болот же балдарды жайғаштырыш керек Өзіңіздер каалагандай пландаштырып бөлүшүп кирип жашай бересиздер потологу гип картон натяжной отопление киргизилген екі жағында тең төрді оңдо солдо бирден отопление батареясы бар Бұл бөлмөдө дағы ушундай көріп тұрасыздар балкону бар ортодоку эшикти ашып, бұл жаққа шыға тұрған болсақ, мына панорамный чоң терезе қойылған күн чыгыш тарабында пожарный люк бар а сол тарабында болсо ушундай шкаф купе орнотулган сыртка бир баш багып жакшылап карап көрүңүздөр ойбой сонун көрүнөт экен а бул жак а машааллах таатан жак бүт жакшы көрүнөт турбайбы э мына караңыздар эй таатан жак бул жакта салиева мектеби бул жакта чек ара аскердик бөлүмү санрайс мейманканасы аскар шакиров көчөсү мында болсо масалиев проспектиси эки тараптуу Наржағы о санкт петербург парк Наржағы онадыр бүт бары күн чыгыш тарабы жақшы көрүнөт экен ай жакшы экен туугандар ушул батирди жүз батырды 125 мін долларға сатуға койду шашылыш сатылат андыктан жаққан болсо экрандагы телефон номерларға чалып ертерек байланышыңыздар дагы колго киргизип алыңыздар Жашағанға аябай кенен батыр екен азыр эми свет өчүп калыптыр свет өчүп калса эле телефондун жарыгын жандырып алып силерге колдон келишинче тартып көрсөтүп жатам 135 чарчы метр көптөн бери эч ким жашабай эле бош эле турган батир экен эртерээк аракет кылыңыздар колдон чыгарбаңыздар отопление бар экен суу свет бар экен ремонт мына даяр келип эле арчып тазалап туруп кирип эле жашай бересиздер 125 000 доллар кеми бар документтери баары так экен сүйлөшүңүздөр келишиңиздер Бұл оштогу грен заводтогу ыхлас курулуштун тогузунчу кабатында жайгашкан батир болду мен анда жыйынтыктаймын аманчылыкта көрүшөлү батир сиздерге насип кылсын көрүшкөнчө аман туруңуздар